Ushlaganga ham savob, xudo xohlasa. Жакыныраак деп. Жок, меники. Жок, акча берет азыр, азаке, биз отчет тапшырабыз. А, болду. Скидка алгандарыңызды эми айтың. Мынакей, туугандар, жамаат килемди алып, кудай буюрса, өздөрү мынтип кесип берип атат, Алланын ыраазычылыгы үчүн мечитке экен мейли деп. Ушу кожокелерге эми дуба кылып коесуңар. А, акчаны берип атабыз шепке. 71 000 канча дедиңиз? 71 500 сом. Жакшы күнөө насип кылсын. Алла топтоп файз берсин. Иштериңизге берсин. Rahmat. Uyidan chiqib ketishlikdan oldin "Bismillahi tavakkaltu alalloh, la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim" desa, dedilar payg'ambar alayhissalom. Unga aytiladiki, senga kifoya qilindi, sen himoyaga o'tding, sen muvaffaqiyatga erishding deb aytiladi deganlar. Kim uyiga qaytib borib eshikdan kiradigan bo'lsa, bismillah deyish kerak. Shunda nima bo'ladi? Odamlarning ortidan ergashib borgan daydi jinlar bo'ladi. O'shalar tashqarida qolib ketadi, eshikdan kira olmaydi. Eshikni qulflaganlaringda bismillah deb qulflanglar. Shayton bismillah deb qulflangan eshikni ocholmaydi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Buxoriyda kelgan bu hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ya Rabbim, sen мээримдүүлөрдүн мээримдүүсүң. Ырайымдуулардын ырайымдуусуң. Дүйнөдөгү баардык муктарлар Аллахтын сабырына тапкычтуу. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам жанагы Аллахтын саламы болсун. Алла таала ушу өлкөлөрүбүздүн, досторубуздун кылган ихсандарын Алла таала кабыл кылып, розы кыяматта баштарыңызга саян болсун. Алла таала зуруятыңыздардан ушу элибизге, динибизге, мечиттерге, жетим мискиндерге жардам бере турган салих мусулмандардан кылсын. Алла таала зуриятыңыздан катта алим, кари, молдо болсун. Элибизге, журтубузга кызмат кылсын дайым. Кылган ихсаныңыздарды кабыл кылып, Алла таала жаман көздөн, жала жапкандан, курук томоттон, бейажал өлүмдөн сактасын. Ай барып аман келиште ата эне бала чаканын бешинен насип кылсын. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната қина азабан-нар. Рахматика раббил аламин. Jazakallahu hayran kesiren kesiren. Rahmat. Ha, 1 минут азыр мен мына ихсан бергендердин аттарын бир сыйра атап өтөйүн. Анан бир укабыз, Алла ыраазы болсун, өзү 60 000 бериптир. Улукбек Абдыхалик дейт, Козубай Сабыр экен, Кызбаянын баласы Шарипбай Амир сабыбыз экен, Камилжан, Максатбек Рахманбердиев дейт, Шамши Базарбаевич, Данияр дейт, Төлөнбай Мавланкул. Ушул балдардын Алла таала омурларга береке берип, иштериге береке берип, жала жапкандан, курук томоттон сактап, кылган ихсандарын кабыл кылып, розгонду баштарга сая болсун. Рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, мына акчаңыздарды, аманатыңыздарды алдык. Килемдин акчасы 71 500 сом пул болду. 2350 сом ашты. Мына дамлага берип атам, эртеге мечиттин налогу бар, налогко төлөйт. Аз маз кошот бирок жанында. Алла ыраазы болсун. Ушунун аркасынан кызмат кылгандар баардыгын Алла таала көп сооп азимдер менен сыйлаган болсун, Аллаху акбар баардыгы. Укабызга дуа кылыңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ошо Элтай укабыздан Алла таала омурларга береке берип, кошкон менен кошуп, үйлөргө Аллахтын тынчтыгы, мээрими, береке болсун. Кылган кызматыга Алла таала чексиз сооптор жазган болсун. Жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Дайым ушу элибизге, динибизге кызмат кылган салих муслимдерден кылсын. Зурияттарынан ушу элибизге, журтубузга, динибизге кызмат кылып аткан катта алим, кари мусулмандардан кылсын. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната. Шу ажакасынан айткан сөздөрдүн баардыгын өзүңө кайтарабыз. Баары ушу. Элге неме тилеген болсо, биз дагы ошо тилектердин баардыгын ошо ажакабызга багыштап. Аллаху. Рахмат.